Эл башы болгончо суу башы бол дейт. Чоң каналдын боюнан сатыла турган ушул 1 гектар үлүш багы сатылат. Амансыздар бардактуу ТС кабардын көрүүчүлөрү. Бүгүнкү чыгарылышыбызда биз сиздерге Ош облусунун Кара Суу районуна караштуу жанагы Агартуу айылынын этегинде Калелин айылынын жогорку тарабында жайгашкан ушул багты тартып көрсөтүүдөбүз. Сатыла турган баасы $30.000 бааланып атат. Бир аз кеми болот, сүйлөшүү жолдору каралат, варианттары дагы бар достор. Аны видеонун жүрүшүндө шашпай айтып беребиз. Эми бул бакта кандай көчөттөр тигилген десеңиздер, 7 жылдык көчөттөр. Бул кокон гиляс. Кокон гиляс достор, сезондо акчаны шытыр эсептейсиздер да. Бул кокон гилястын кайсы түрү экен эсимден чыгып калды. Ээсинен өзү чалып сурап аласыздар. Буюрса 250 түптөй кокон гиляс бар. Арасында аралатып шабдалынын 2-3 түрү эгилген. Бул жердин узун туурасы 20-га 500 метрдей узун. Чөбүнү чөптөй оруп сатасыздар. Биринчи орумунда буюрса 100дөн ашык таңгак чөп чыгат, беде. Экинчисинде бир 30-40тай алсаңыздар болот. Чөбүнү чөптүндөй, бактын өзүн путап, отунун отундай кылып пайдалансаңыздар болот. Так, негизи 1, 2, 3 катар ушундай кокон гиляс тигилген 7 жылдык. Бул катарында 1-2 жеринде гана ушундай кокон гиляс болбосо, до конца аягына чейин 2-3 түрдүү жанагындай жүнү жок дейбизби, кызыл дейбизби, сары дейбизби, ушундай сорттогу шабдалы бар достор. Ошол эми сезондо акчаны кырат экенсиздер да. Суунун башы анткени мына өзүңүздөр көрүп турасыздар, суу агып атат. Мына көрдүңүздөрбү? Элдер багына, үлүш багына суу жеткире албай кыйналса, бул жерде агып аткан сууну тосуп кыйналасың да. Анткени тоссоң дагы кирип кетет анча-мынча. Бул жагында жүзүм бак бар, бул жагында дарбыз, жүгөрү, полиялары бар экен. Кыскасын айтканда туугандар, бул 7 жылдык. Ээсинин айтымына караганда өтө мээнет күч кеткен экен. Айла жок, азыр эми акча зарыл болгонуна байланыштуу сатып атат. Бирок өтө деле зарыл эмес. Кыскасын айтканда ээсине чалып дагы толук маалымат алсаңыздар болот. Айтайын дегеним, дарак ооруган эмес. Убагында дарыланган, убагында жер астыларынан ушу жумшатылып, тамырларынан, жалбырактан жакшы мындай жер семткичтери, витаминдери берилиптир. Кыскасын айтканда, быйыл сатыптыр, түзүк эле саттым дейт. Эми быйылдан кийин сиздер дагы өтө сонун сатасыздар да. Бул турушундачы. Караңыздар мына, чекчейип, жапжашыл болуп турушун караңыздар. Анча-мынчалары баягы сумсайып калат го. Андай эмес экен. О, бийиктен бутак баягы шактары чыккан эмес да. Ал тергенге ыңгайлуу. Муну 1-2 обрезка келтирип кое турган болсоңуздар, ортоңку чоң шактарын алып. Ошондо бул шар формасында болуп, тергенге өтө ыңгайлуу. Шамал нары бери өтүп, аралап өткөнгө жакшы шарт түзүлөт. Обрезкасын келтиресиздер, болду, карай бересиздер. Асты болсо мына денесинен жанагы бутак, негизги бутагынан акталыптыр. Ак дагы курт кумурскаларга өтө сонун пайдасы тиет. Дарактын, көчөттүн өзүнүн сакталышына жакшы пайдасы бар. Зыянкечтерге тоскоолдук жаратат да. Мен анда бул чыгарылышты жыйынтыктадым. $39.000 бир аз кеми бар. Автоунаалар бар го, жылы жаңы автоунааларга алмаштыруу жолдору дагы каралган. Андыктан чамдаңыздар, сиздерге насип кылган болсун. Ээсинин номери экран астында камтылган, документтери так 99 жылга берилген үлүш багы. Дагы сиздерге тактап айтып өтөйүн, дареги Ош облусу Кара Суу районуна караштуу. Кааласаңыздар мына Жош айыл өкмөтү жанагы Кара Суу совхоз жактан келсеңиздер болот. Же Маданият тараптан, Нариман тараптан келсеңиздер болот. 2-3 жерден келсеңиздер болот. Баягы Агартуу айылын билесиздер да. Агартуу айылынан кийин эле сол тарапка бурулсаңыздар, буюрса Калелин айылы келет. Калелин айылынын башында мечит бар. Мечиттин жанында Абутов Насыр ата көчөсү жайгашкан. Ушул Насыр ата көчөсү менен күн батышты карай жүрсөңүздөр, бир аз бир 300-400 метрден кийин буюрса 48 катар номериндеги үйдүн бет маңдайындагы ушул бак сиздерге бак болуп берсин дейли. Сиздердин бак болсун дейли да. Жакшылыктар, тояштар өтсүн, ушул жерден өнүп өсүңүздөр, жарак акча эсептеңиздер дейт го, туугандар. Ошондой шытыр акчаны эсептеңиздер.
кыскасын айтканда дайым жакшылыктарга иштетиңиздер да. Бакты канчалык жакшы карасаң, ошончолук сага акча алып келет. 1 жылдыкты ойлоп арпа буудай эк, 100 жылдыкты ойлоп ушундай бак тик, кылымдарды ойлосоң анда балаңды жакшы тарбияла дейт. Ошол сыңарындай эле мына балаңыздарды жакшы тарбияласаңыздар, бул бакты гүлдөтөт. Артыңыздан жакшы сөз ээрчийт дегендей. Ассаламу алейкум. Көп акылмандуу сөздөрдү айтып койдум окшойт. Кап этпеңиздер. Эсине чаласыздар, бактын эсинечи. Дагы толук маалымат берет өзү. Ассаламу алейкум.